Себебин ошону билесиң. Ордосу болбой эл болбойт, ордодун келген болбойт. Ордосу жок эр журту жок, ортосунда ыркы жок, ал эл дегенге тең болбойт. Туке, эр дегенди эл колдойт, эл жегенди эл кордойт. Элден тымак болбосо, эгерим, жолуң кең болбойт, эй. Түкең, анандан айттың бир кепти, ал сөзүңө кошулуп айтып өтсөм милдеттүү. Айтор, аман бол, элдин алдында сенден алыс кылсын илдетти. Баягы кашкайган заман жоголуп, эң азыр капсалаң болду бул кылым. Ааламга тынчтык орносун, адам уулу көрбөсүн айтулуу согуш кыргынын. Оозунан келген ок чачып, ушун оңойм деп элдин турмушуну, ал тек тал тек замандын айтам деп жүргөн чындыгын. Ырас жана сен айткан бир кандай ошол бул кылым. Түй ата деген баарыңар, түтүнүм менен мен кетем о, бирок түбөлү келсин кыргызым. Эй, баракелде. Аппали. Түке, сен менин эмне кыласың? Эме кашымда ушул туратын, кандай айтсам чыдасын. Табына келген турбайбы, түкем, талпынып турган ылачын. Эмең айткан ошол сөзүңө айтайын жооптун ылажын. Сен эсебиңен чалынбай, этегиңе чалынбай, эңсеген ойго жетиңиз. Бүгүн этияттап айтышкын эски сөздүн ээсибиз, 90догу чалдардын топтоп берген мээсибиз. Бүкүмүңдү көрөйүн, бүтүмүңдү угайын, бүгүн турбайбы кесүүңүз. Тоо койнунда торолгом, залдыгымда бар эле, капчыгайда төрөлгөм, тардыгымда бар эле, карт нарындын башымын шардыгымда бар эле. Кыр чаңгыңыз калп эле, жаңы эле кармап калды, неликтен карап турсам жаңы эле. Кытыгыма тийсеңиз, түке, кырчып алам дагы эле. Эмиң ит төрөсү кумайык, куш төрөсү буудайык, ыр төрөсү болсун дейм ой, ушул ырдан бүтүп жумайып. Баракелде.